Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү! Биздин «Ала Тоо Спорт» Ютуб каналыбызда кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар уланат. Баарыңыздарга сүйүнүчтүү жаңылык айтабыз. Мекендешибиз, кыргыз балбаны Акжол Махмудов учурда Сербиянын баш калаасы Белград шаарында өтүп жаткан дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Бул тууралуу алдыда кененирээк, биздин каналда калып туруңуздар. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да, 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, О ТВ. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик, бул сонун. Бүгүн 10-сентябрь күнү Белград шаарында башталган спорттук күрөш түрлөрү боюнча дүйнө чемпионатынын алкагында 77 килограмм салмак чембирдигинде күрөш өткөргөн кыргызстандык Акжол Махмудов финалга жолдомо алды. Ал алгач бразилиялык, андан кийин мексикалык, чейрек финалда туркиялык балбанды утуп, жарым финалда Олимпиада оюндарынын, дүйнөнүн чемпиону кореялык Хюн Ву Кимди утуу менен дүйнө чемпионатынын финалына жолдомо алды. Кореялык балбан менен болгон күрөштө Акжол Махмудовго чоң кыйынчылыктар жаралды. Ага карабастан мекендешибиз 4-1 эсебинде кыйла тажрыйбалуу атаандашын утуп, эми эртең финалда дагы бир күчтүү делинген Золтан Левай аттуу венгриялык балбан менен күрөш өткөрөт. Буюрса, мекендешибизге ийгилик каалайбыз. Ал эми, урматтуу мекендештер, жарым финалдык беттештерди UWW, Бүткүл дүйнөлүк күрөш биримдиги тыюу салгандыгына байланыштуу сиздерге толук форматта көрсөтө албай калдык. Ошондуктан туура түшүнүү менен кабыл аласыздар деген ниетибиз бар. Сиздер менен мен, Нурсултан Турузбеков, болдум. Кайрадан кезишкенче аман болуңуздар.